Бул үй-бүлө Сары Челектеги Аркыт айылында көп жылдан бери коногу ачып четелдик эс алуучуларды кабыл алышат. Тейлөө сапатын жогорулатуу максатында долбоорго катышып, бүгүн кофе чыгарган машиналуу болуп отурушат. Бизге чет мамлекеттен көп эмелер келет, саякатчылар, ошолор алар кофени көп ичишет экен, көп талап кылышат экен. Бизде кофе мындай эме жок болгон үчүн биз ушул идеяны тандап, ушул эмени жаздык. Ушул эле айылдын тургуну Нарынбек Мазенов да долбоордун катышуучусу. Ал келген туристтерге Сары Челекте өскөн дары чөптөрдөн жасалган чайлардын түрүн сунуштап, бул багытты өнүктүргүсү келет. Бүгүн анын кубанычында чек жок, анткени долбоордун алкагында керектүү буюмдарга ээ болуп отурат. Биздин долбоорубуздун аты кофейня плюс фитобар. Кофе ичимдиктеринен тышкары биз ошо жергиликтүү мөмө жемиштерден кургатылып дары чөптөрдөн кургатылып жасалган фито дарылык чайларын да сунуш кылабыз келген конокторго. Сары Челектин климаты суук келип, жашылча жемиштерди өстүрүү мүмкүн эмес. Долбоордун дагы бир катышуучусу туристтер көп байырлаган Сары Челекте жашылчалардын түрүн бир жыл бою үзгүлтүксүз өстүрүүнү пландап жатат. Ага долбоордун координаторлору күнөзкананы жылытуучу атайын каражаттарды тапшырды. Болгону бул билсе 2 жылдан бери кандай эмеси жок. Отоплениясы жок, жылытуу системасы жок болгон үчүн мындай полный кубаттуулукта иш көрсөтүп жатканда жарым жартылай 60-70%. Эми кудай буюрса буларды орнотуп алсак, кыштыр жайдыр берде мындай свежий жашылча жемиш менен туристтерди камсыз кылабыз деп пландарыбыз бар. Сары Челекте ат үстүндө саякаттоо өтө популярдуу. Туристтер көбүнчө аттар менен көлдү айланууну жактырышат. Ошондуктан темир устачылыкты өнүктүрүү зарылчылыгы жаралган. Кезектеги катышуучу атасынан калган кесипти өркүндөтүү максатында долбоорго катышып, устаканасына керектүү буюмдарды алды. Техникаларды алып келген визит жалабат проектибизге рахмат. Биз мурда устаканабыз урушной устакан эле. Электрический эмес эле, кол менен бурап бардык нерсени урушной жасачубуз. Азыр мына былтыр 2020 жылы визит жалабат проектибизге проекти жазып, мына бүгүн Кудай кааласа биздин инструменттер бардыгы келип атат. Рахмат. Эми бизге азыр жумушубуз чындыгында бир кыйла жеңил деди. Азыр бир кыйла жеңил. Мурда кол менен бураган нерсе бардыгы электрический болду. Медетбек Мырзатаев өз айылында жакында чакан тамактануучу жай жана коног үй ачкан. Бирок ашканага керектүү жабдыктарды алууда кыйналган. Мындан улам долбоорго катышып, бүгүн ашкана техникаларын алды. Коомдук тамактануучу түйүндү ачууда бизде ушу бир көйгөйлөр жаралды. Бул кухонный жабдыктар, ашкана жабдыктарына келгенде биз такалып калдык да. Анан кийин бул эменин долбоордун келгени бизге аябай эң сонун нерсе болду. Биз ушу долбоорго катышып, мына Германия эл аралык кызматташтыгы жана Европа биримдиги ошонун алкагында Ош Юзов и Жалабат дестинация уюмдар тарабынан биз ушу долбоорго катышып бир топ эмеректерди алдык. Жалалабаддагы бул туристтик компания Кыргызстандын ичиндеги кооз жайларга турларды уюштуруп келет. Бирок кооз жерлерди тасмага түшүрүүдө көйгөй болуп келген. Аларда долбоорго катышып дрон камера утуп алышты. Проекттин алкагында дрон утуп алдык. Дрондун керектүүлүгү маанилүү болчу. Башка жактарга барганда, турларга барганда кооз жерлерди тартып, аларды көрсөтүшүбүз керек да. Ошол себептүү дрон алдык дагы дальше улантабыз. Туризмди өнүктүрүүгө багытталган визит Жалабат долбоору Европа биримдиги жана Германия кызматташтыгы уюму тарабынан каржыланып, Юзов Ош жана Дестинация Ош коомдук бирикмеси ишке ашырып жатат. Учурда Жалабат областында 3 аймакты камтып, Юзов Ош жана Дестинация Ош тарабынан ишке ашырылып жаткан долбоор мурдагы жумада Арсланбаб регионуна барып, айылына барып, биздин ошо долбоорго катышкан 29 команданын ичинен 19 команда утуп чыгып, аларды биз туризм тармагындагы бизнестерин каржылап берип жатабыз материалдык түрдө. Себеп дегенде кимдир бирөөгө санузелди оңдоого каражат жетишпейт, кимдир бирөөгө туристический снаряжение, палатка, дагы башка нерселер жетишпейт, ошолордун баарын алып берип жатабыз. Мурдагы жылы Арсланбабка тапшырып келгенбиз. Бүгүн Сары Челек жана Жалабат региондоруна тапшырып, азыр акыркысын тапшырып кеттик. Долбоордун максаты туризм багытын өнүктүрүп, бул тармакта иш баштаган жеке ишкерлерге көмөктөшүү болуп саналат. Самара Парпиева, Алтымышжан Темир уулу, ТМЖ жаңылыктары.